Эми личный кабинетке кантип кирем, кантип карайм деген суроолорго жооп бере кетелик. Мынакей биздин жаңы сайт. 3 сызыкты басабыз. Көбүндө ушундай болуп чыгып калып атат. Мына Тажикстан, Душанбе деп чыгып калды. Биз Тажикстанда эмеспиз, биз Кыргызстандамыз. Ошондуктан биз Кыргызстан деп белгилеп алабыз. Өзүбүздүн өлкөбүздү белгилеп алабыз дагы. Андан ары улантабыз. Кыргызстан деп. Ара 3 сызыкты бассам. Мынакей Кыргызстан Бишкек. Регистрация дегенди баспайбыз, входту басабыз дагы. Өзүбүздүн регистрационный номерибизди жазып, андан соң войти басып киребиз. Кирдик. Так, закрыть кылып коеюн. Так, киргенден кийин личный кабинетке кире албай атам, заказ жөнөтүп атам, бирок личный кабинетке кире албай атам деген суроолор көп болуп атат. Ошол суроолорго жооп бере кетелик. Мына Кыргызстан Бишкек, андан кийин ваша точка доставки деп турат. 3-дө кишинин сөөлөкөтү, анан личный кабинет деген сөз билинер билинбес шрифт менен жазылып турат. Ошону басабыз. Басканда бул карарып чыгат дагы бизди түптүз личный кабинетибизге алып барат. Бул ачылганда эле менин стартовая программамдын катышып жатканым, канчанчы шакка келгеним чыгып калды. Эми кишинин сөөлөкөтүн бассак, мынакей мурдакы личный кабинетиңизге эле кирип каласыз. Ушул жерден мои заказны басып, заказды бассаңыз, мынакей мисалы акыркы кетирген заказыңызды офиске чалып билгиңиз келип атса же дарегин билгиңиз келип атса, место получения деген жерди Даниярова Наргиза дегенди мисалы басасыз. Сиздики балким Акиевадыр же дагы башкадыр. Мынакей Бишкек, Ахунбаева, дом 92А, улица Советская дейт, Кыргыз кинонун зданиясында, телефондору баланча деп турат. Мына ушул жака чалып, өзүңүздөрдүн адреске чалып, ала турган адресиңиздерди билсеңиздер болот. Жана дагы лидерлер командамды, структурамды кантип карайм десеңиздер, моя структурага киресиздер дагы. Детальный обзор по всем консультантам структуру дегенди басасыздар. Басып, мына менин 3 веткам, силерде өзүңүздөрдүн веткаңыздарга карап, кайсы веткаңыз кандай иштеп жатат, сиздерге кызык болсо, мына ушинтип карап аласыздар. Ар бирине кирип карасаңыздар болот. Башкача дагы. Мынакей. Анан эгерде баарын жалпы караңыздар келип жатса, анда первая линия эмес, вся структураны басасыздар. Жаңы катталгандарды көргүңүз келип атса, могу жерден новички дегенде дааны басабыз. Применить фильтры деп туруп, ушул каталогдо катталгандардын аты жөндөрүн, актив болгонун, болбогонун билип алсаңыз болот. Мынакей, мисалы үчүн актив болгондор Кубат кызы Мунара, так, 20 балл менен Кыштобаева Элеонора, дагы боюнчасы актив болбоптур. Мына ушинтип билип алсаңыздар болот. Бул жерде 13 консультант жаңы каттаптыр. Буюрса кийинки каталогдо булар дагы актив болушат деп ойлоймун. Ушинтип биз мурдакы личный кабинетибизди кандай колдонуп жүрсөк колдоно беребиз. Эгер адам каттай турган болсок, регистрацияны басабыз. Анан мынакей адам плюс деген белгини басабыз. Муну кийинки видеодо көрсөтүп берем, кантип адам катташты.